Жан жактыбы? Кандай экен жакканда, көрсөтсүңөрчү. Президентибиз Садыр Нуркожоевич шаардагы мектеп муктаждарын эске алып, Бишкек шаарында өтө тездик менен жаңы мектептерди, кошумча корпустарды салуу жана корпустарды табуу сыяктуу тапшырмаларды берген. Өзү да былтыр, мына, 7-июлда ушул жерге келип, Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети тарабынан окуу корпустарынын натыйжасыз пайдаланып жаткандыгын көргөн. Дароо бул корпустарды Бишкектен балансына өткөрүү, капиталдык оңдоо боюнча тапшырмасы берилди эле өкмөткө. Мына, бүгүндөн тартып бул корпус мектеп катары пайдаланат. Өзүңүздөр көргөндөй, ичинде бүт спорт залы, би залы, актовый залы, китепкана, медкабинет, жапжаңы жабдуулар менен ашканалары жана 36 класс жасалып бүтүлдү. Мектеп жааматын, окуучуларды, ата энелерди жаңы жылдын башталышы менен, жаңы корпусту болушуңуздар менен президенттин атынан, министрлердин кабинетинин атынан дагы бир жолу куттуктап коюуга уруксат этиңиздер.